Премьер-министр Сапар Исаков Ысык-Көл областына болгон иш сапары учурунда жергиликтүү актив менен жолугушуп жатып, талапкерлердин бирин каралоого аракет кылган. Шайлоого 2 күн калганда оппозициялык кандидатты жаманат тыгылуу максатында жалган маалымат таратуудан дагы кайра тартпаптыр. Кайсар Абылкасымов с крупной суммой денег в багажнике машины Абылкасымова обнаружили 25 миллионов долларов США, сообщает МВД России. Мынакей. Бул баягы кандидаттын жакын оң колу да, мына чыгып көрдүңөрбү? 25 миллион доллар менен кармалды. Балким бул Кыргызстанга келе турган акча болчу да? 25 миллион доллар. Муну менен премьер-министр талапкерлердин бири Өмүрбек Бабановду каралоо аракетин жасаган айкын болуп калды. Анткени Кайсар Абылкасымов Бабановдун жакшы тааныш экени белгилүү. Бирок ал эч кандай шайлоо иштерине аралашкан эмес, өз алдынча ишкерлик кылат. Биз Казакстандын жараны Кайсар Абылкасымов менен байланышканыбызда ал Россияда кармалбаганын кабарлап, Сапар Исаковдун айтканына таң калды. Хочу вас официально заверить о том, что распространяемое в последнее время новость в Кыргызстане о том, что якобы задержали меня, Абылкасым Кайсарбека, в Российской Федерации, городе Москве, с огромной суммой денег, является ложью. Те политики, кто распространяет данную информацию, являются нечистоплотными людьми. Как может вновь избранный премьер-министр Кыргызской Республики распространять непроверенную ложную информацию, вводя в заблуждение граждан Кыргызстана? Целью этого заявления является очередное очернение одного из кандидатов президента Республики Кыргызстан. Шайлоого 2 күн калганда фаворит кандидатты жаманат тыгылууга премьер-министр өзү кийлишип жатканы өкүндүрөт. Муну ОДОНО мыйзам бузуу катары баалаган талапкер Өмүрбек Бабановдун штабы Сапар Исаковдун тез арада отставкага кетишин талап кылды. Кыргызстандын премьер-министри Сапар Исаков бүгүнтөдөн калбай ишин таштап, жумушун таштап кетиши керек. Себеби дегенде ал карандай калпты дезинформацияны калкыбызга жарыялап жаткандыгы бүгүн ачык болду. Ал Чолпон Атада сүйлөп жатып, президенттикке талапкердин оң колу Кайсар Абылкасымов деген Россияда 25 миллион доллары менен кармалды деген карандай калпты чыгарып, ал түгүл колуна мына менде телеграммам бар, МВД-дан келген телеграммам бар деп көрсөткөн экен. Бул биринчиден карандай калп, экинчиден Кайсар Абылкасымов ал талапкердин оң колу эмес. Ал бул шайлоо иштерине аралашпайт. Менин маалымым боюнча ал киши азыр Алматыда өзүнүн ата-энесинин жанында, өзүнүн кыздарынын жанында жүргөн учуру. Анан ушундай калп кара пиарга премьер-министр Сапар Исаков өзү катышып, өзү элдердин бардыгы менен жолугуп, бир кандидатка каршы үгүттөп аткандыгы бул мыйзамды бузуусу. Андыктан ал бүгүнтөдөн калбай ишин таштап кетиши керек. Премьер-министрдин минтип айткан анын статусуна туура келбейт дешет депутаттар. Эл өкүлдөрү Сапар Исаковдун кадамын бийликтин талапкерине жан тартып, анын негизги оппонентин каралоо аракети катары баалашты. Ошондой эле өкмөт башчынын өзүнүн шайлоо ишине аралашканы эң чоң катасы болду дешет. Негизи өкмөт башчы шайлоодо калыс болуп, шайлоону өткөрүүгө мындай өзүнүн салымын кошуш керек да. А тескерисинче Сапар Исаков барып бир кандидатты каралоо аракетин көрүп атат. Бул мыйзамсыз. Бул таза шайлоо өткөрүүгө чоң шек жаратат. Ошол эле убакта мына өкмөт башчы Сапар Исаковдун келгенине аз эле убакыт болду, мына 2 айда болду элек. Бирок 3-4 жолу калпы чыгып атат. Лиглас боюнча дагы калпы чыкты. Андан кийин кечээ Назарбаев менен бираз бир 10 секундка баса калып, аны менен сүйлөштүм, мына чек арадагы тапшырма берди деп бүтүндөй элди алдады. Чек арага адамдардын бардыгына Сапар Исаков чечип коюпту деп келип алып, бирок ошол жерде ачка турушту. Эми өзүнүн элин алып атпайбы? Эми азыр болсо ушул казак ишкери кармалды 25 миллион акча менен багажында деп мындай көрүп аткандай кагазды көрсөтүп сүйлөп, моунтип уят болуп атат. Бул өкмөттө чынын айтканда мындай уят калбады. Эгерде намысы бар, башка жигит болгондо мурдагыдай бир жооптуу, ар бири сөз деген бул жаман. Сөз менен мындай өкмөт башчы ойномош керек. А эгерде мындай уяты бар, намысы бар адам болсо, ал дароо кызматынан кетмек. Мен элиме уят болдум. Бир эмес бир канча жолу уят болдум. Ошондуктан мен дароо кызматтан кетишим керек деп кетмек. Бирок буларда деген азыр мындай уят сыйыт, намыс деген калбады да. Тырмышып креслосуна отуруп жатат барчы. Ошон үчүн мындай Сапар Исаков мындай кайра-кайра ката кетиргенин менимче мындай
жоопкерчилик болуш керек да эмечи. Мен ошол үчүн ушул өкмөткө мындай каршы добуш бергем. Анткени булар өкмөттү башкарганга даяр эмес жигиттер болчу. Булар өкмөт башчылык десе булар оюнчук көрүп алышат. Бай өкмөттү башкарган адам бүтүндөй мамлекеттин бүтүндөй элдин башчысысың. Сиз эми премьер министрдин күн сайын бирден калпы чыгып атса мугалимдер балдарга кантип тарбия берет? Калп айтпа деп кантип айтат? Жөнөкөй кыргыздын атенеси кантип айтат балдарына калп айтпа жалган сүйлөбө деп. Анткени өкмөт башчы өзү айтып атса, эгерде мындай жол менен кете берсек, кийинчерээк мындай бир шакабага айланып калат бул. Эми калп айтып коймайм, бул жагы сапар сакчысынан болуп калды деп коюшуп, деп бул мындай аябай чоң бир сөзгө айланып кетиши мүмкүн. Ошондуктан абайлап сүйлөш керек өкмөт башчы. Премьер-министр кызматын иштеп жаткан жаран катары Сапар Жумакадырович жеке менин пикирим боюнча бул чоң ката кетирди. Андай сөздөрдү айтпаш керек. Кимди, кайсы Казакстан жаранын башка мамлекетти кармап эмне болгон күндө деле бул биздин ишибиз эмес. Ал боюнча биз кандай бир баа бере албайбыз. Айрыкча жогорку кызматта ээлеген биздин кызматкерибиз эч качан мындай нерсе боюнча өзүнүн пикирине айтпаш керек. Себеби премьер министрдин пикири бул мамлекеттин өкмөттүн пикири болуп жатат. Ошону эске алып туруп мен айтат элем, бул туура эмес. Мындай жаш балага окшоп сүйүнүп мына кармап алдык, акчасы бар экен, бул акча каякка кетип аткан деп. Эми шайлоого бир күн калган күндө деле чын айтканда күлгүм деле келет да, ушу чемоданга 23 миллион доллар салып алып тентип жүргөн жигит кандай болот экен? Мен уккан эмесмин андай да. Менин билишим боюнча, менин көмөс болгондо байларга көз карашым башка, бирок байлар эч качан чөнтөгүндө 100 доллардан ашык көтөрүп жүрбөйт менимче. Тескер андан ашыкча 23 миллиондо эми мындай жаш балан сөз болуп атат да, ошого премьер министр аралашпаш керек. Бул айтылган сөз, өкмөт башчысынын оозунан айтылган сөз чоң салмагы бар. Ошону эске алып, ал жерде иштеген жаран дайыма эске алып жүрүш керек. Мен ойлоп атам, Сапар Жумакадыров чоң ката кетирди, ага барбаш керек болчу. Ал укук коргоо органдарынын иш жумушу, бизге эч кандай тиешеси жок. Ошондуктан мен ойлоп атам, кийинки жумада сессия башталганда, эми шайлоо бүтөт баары бир, кандай болсо да бүтөт да, ошондо бул маселе боюнча ал кишиге суроо болот деп ойлоп атам бир топ депутаттардан. Биздин Кыргызстанда болуп аткан ошол эле легластын тегерегинде чырга чыр боюнча балпыйып үн чыкпай отурганда башка бир жаранды камап ушундай акчасы бар экен дегенде сүйүнөткөн сүйүнгөнү мени өкөндүрөт. Бул жакшылыкка алып барбайт деп ойлоп атам да. Сөзсүз жоопкерчилик, моралдык жоопкерчилик сөзсүз. Эми Сапар Исаков такталбаган маалымат тараткан үчүн эмне деп жооп берери коомчулукту кызыктырууда. Элизат Эркинтур, Бакыт Кошалиев, Аскат Ибраимов, НТС.